Кутман күн! Бүгүн таң атпай эле даярданып алып, КТРК Музыка телеканалына келдим. Бул жакта сонун жаңы долбоор ачылып жатыптыр. Жакында, буюрса, улуттук телеканалдан көрө аласыздар. КТРКдагы съемкадан чыктым. Буюрса, сонун эфир болду, ачык айкын, көпчүлүгү кызыгып берип жүргөн суроолорго жооп бердим деп ойлойм. Азыр мындан аркыдагы съемкаларым, жумуштарым бар, ошолор менен андан ары кетем. Буюрса, бүгүн стористе активныйраак болоюн дедим, себеби 3-4 күндөн бери жок болуп кеткем. Мындан ары сиздер үчүн аракет жасайм. Стористерди калтырбай көрүп туруңуздар. Сиздердин колдоолоруңуз мага дем, күч берет. Чоң рахмат. Ассалому алейкум, достор! Баарыңыздарга салам! Биздин жеке гив оюнубузга спонсорлукка эң акыркы орундар калды. Так что Менде вообще настроение жок, телефонумду талкалап алдым. Смотрите, что это такое? Ужас! Ооба, телефон сынды, бирок жакшылыкка жоруп койдум. Демек, артынан жакшылык келет. Жакында iPhone 15 чыгат, демек, жаңы телефон алат экенмин деп. Азыр болсо съемкаларды бүтүрүп, дагы дальше жумуштарым менен баратам. Азыр саат 7де, 2 сааттан кийин менден жаңы пост. Сиздерден колдоо күтөм, комментарий, лайк, анан репост кылып коюңуздар. Баарыңыздардан колдоо күтөм.